Катурайлар, салам алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Тоонор, бизде кезектеги автоунабыз Ford Galaxy 2014 жылкы 2 литровый турбо дизелде. Машинанын состояниясы боюнча көрүп турасыздар. Документ боюнча айта кетчү нерсе, таксиге бар жогу даяр экен. Ограничение менен страховкасы бар. Алуу эле өзүңүздөрдү кошуп турасыздар. Биз сразу ишке чыктык деп эсептеп. Мындай 16-чы куюлма диска да. Зимний 4-тө тең. Учурда от алып турат машина. Мынакей. Состояниясы өтө бодро экен. Семи местный. Жакшы билесиздер. Ветровиктер ордунда. Калпактар, эмелер бар ордунда турганда. Ева коврик. Чехолдору. Машинанын ички состояниясын караңыздар. Жылтырайт. Мынакей. Чехолу дагы мощный ачат экен. Мына кызыл строчкалар менен. Ортон кылат сиденье. Бисмиллахиррахманиррахим. Анасана. Жакшы, өтө сонун. Тап таза бар жолу. Задний электропакет. Мотор жагында бир окуя сиздерге көрсөтөйүн. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү. Фараны выключать эле, мультироль. Мафоны иштейт экен, климат бар экен, кондиционер, механика, ручник, анан подлокотник. Лобовинда трещина жок, таза. Мотору чётки отолуп турат. Туган, капотта ачың, мотор жакты. Жасай турган эмнеси бар азыр? Жасай турган эртеге жок. Алар тоо турган эмнеси бар? Только айдаш керек. Мотору куп кургак тургандар. Өзү жакшы моторлор. Негизи дизелде кургак жүрөт. Анан баягы бышып калган мотору келип калгандан уже май чыгарып ар жак бери жагынан жүдөй баштайт. Аны мага караганда жакшы түшүнөм. Мына көрүңүздөр, Ford Galaxy 2014 2 литровый турбо дизель. Басы боюнча 650 000 дагы соода кылсаңыздар болот. Только наличкага болот. Же машинеге алмашсаң болобу? Только наличка. Только наличка. Видеонун темасына номерин сурап, алып байланышып көрүңүздөр.